Сиз жанагы «Минерал ресурс» компанияда иштеп аткансыз, ал жеке ишканабы? Ооба. Мында мен таң калам, конфликт интересов деген кандай болот? Бараткан тармак боюнча жеке ишканасы турса, а кайсы кирүүчү анда министрликке алып баратасыз? Мен таң калып атам, сиз жанагы «Минерал ресурс» компанияда иштеп аткансыз, ал жеке ишканабы? Ооба. Сизге тийиштүүбү түзмө түз? Сиз учредительсизби? Ооба, бул азыр мыйзам чегинде доверительный управление берип койгон. Мында мен таң калам, конфликт интересов деген кандай болот? Бараткан тармак боюнча жеке ишканасы турса, мен үчүн таң калтырган, эгерде жеке ишканасы болсо, анан «Кыргыз алтындын» кеңешчилеринин мүчөсү болсо, директор кеңештин мүчөсү болсо, «Кыргыз алтын» иштебей атат азыр, ийгиликтүү болбой атат, туурабы? А кайсы кирүүчү анда министрликке алып баратасыз? Профессионал катары, ушул тармакты жакшы түшүнгөн адам катары келечекте биз Канча жакшы түшүнгөн? 2 жыл бир жерде иштеп, жалпы кесип боюнча 6 жыл иштеген экен. Ким, менби? Анын ичинде 2 жыл мумия чогултуп жүргөн экен. Кандай, ошо жакшы тажрыйбасы бар.